Бул Ош облусунун Алай районундагы деңиз деңгээлинен 3457 метр бийиктикте жайгашкан Талдык аймагына курулган 2 кабаттуу мейманкана. Памир Алай тоолорун көрүүгө келген чет элдик туристтер дал ушул жерге конуп, Кыргызстандын жаратылышына суктанышат. Бир эле мисал катары айтайын, могу Талдык деген белде 2 этаж глэмпинг бар да, коноктор тоскон. Ошол жерде электр энергия барган эмес, ошол 2 этаж зданияда күндүн жардамы менен электр энергияны алып, күндүн жардамы менен жылуулук энергиясын алып, конокторду тосуп узатып атат. Эгерде ошондой модельдерди Оштун шаарында деле, Бишкекте деле, Кыргызстандын болгон бурчтарында өзгөчө жаратылышка жакын жайгашкан объектилерге колдоно турган болсок, анда электр энергиянын дефицитинен да жойсок болот, ошол эле убакта айлана чөйрөгө зыянды да азайтсак болот. Туризм багыты боюнча адистер мындай тажрыйбаны Кыргызстан боюнча жайылтуу абдан маанилүү экенин талкуулашты. Анткени чет элдик туристтер көбүнчө өлкөбүздүн кооз табиятына кызыгып көрүүгө келишет. Туризм тармагын өнүктүрүүдө эл аралык тажрыйбага ылайык жашыл технологиянын түрлөрүн колдонуу учурдун негизги талабы. Ош чергесинде сиздер жакшы билесиздер, күндүн энергиясы абдан көп. Ошол эле күндүн панель коллекторлорун коюп, суу жылытууга, же болбосо электр энергияны алууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Анан булдай жакшы мисалдардагы баягы бизнес ээлери киргизип атат да. Экинчиден болсо ошол эле сууну азайтуу мүмкүнчүлүктөрү атайын жакшы технологияларды чыккан. Ошондуктан ошол эл аралык өнүккөн ошол мисалдарды биз Кыргызстанга алып келип, ошону колдонуп, ошондон натыйжа чыгарып, анан биринчиден ошо экономия маселесин чечсек, экинчиден ошо акча каражаты азыраак кетсе деген баягы ой менен ошол эл аралык колдоо менен жүргүзүлүп аткан Перето проектисинин аркасында иш алып барып жатабыз. Туризм бизнесинде жашыл технологияны киргизүүнү каалаган ишкерлерди колдоо боюнча атайын долбоорлор иштеп жатат. Алар ишкерлерге окутуу жана каржылык жардам көрсөтөт. Андан сырткары мамлекет тарабынан да эл аралык уюмдардын көмөгүндө да туризмди өнүктүрүүгө олуттуу көңүл бурулууда. Анын натыйжасында Ош облусунун 3 аймагына тейлөө борборлору курулат. Эң негизгиси кыргыз туризмин өнүктүрүүдө ар бир жарандын түшүнүгүн да өзгөртүү зарыл. Кыргыз жараны деген концепцияны азыр таратып атабыз. Ошондой эле кыргыз туризми деген концепция бар. Кандай биз өнүктүрүшүбүз керек. Борбордук Азия өлкөлөрүнүн арасында Кыргызстан туризмди өнүктүрүү боюнча алдыңкы орунга ээ болчу. Акыркы убактарга чейинчи. Ал эми азыр болсо мына Өзбекстанда кандай туризм өнүгүп атат, Тажикстанда кандай туризм тармагы өнүгүп келатат. Борбордук Азиянын башка өлкөлөрүндө, Азербайжанда мисалы, ошонун баарын талдап келгенибизде аларда өнүгүү жакшы. Мисалы мына ушул жашыл технологияларды киргизүү боюнча дагы мисалы учурда бизде мыйзам ченемдик актылар жок. Ошолорду биз азыр бүт сунуштарды даярдаганбыз. Буюрса быйылкы жыл туризмди жаңы баскычка чыгаруу аракеттери менен жагымдуу мыйзам талаасын түзүүгө арналган жыл болуп атат быйылкы жылчы. Туризм боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдөрдүн айтымында бул тармакты өнүктүрүү боюнча атайын мамлекеттик программа иштеп жатат. Анын натыйжасында COVID-19 илдетинен кийин 90% кыскарган туристтердин саны жылдан жылга чоң өсүш менен көбөйүүдө. Мисалы 2021-жылы өлкөгө 2 миллиондон ашык жаран кирсе, анын жарымын саякатчылар түзгөн. 2022-жылдын жыйынтыгы менен өлкөгө 14 миллиондон ашык чет өлкөлүк жаран кирген. Анын жарымынан көбү атайын Кыргызстанга суктанып көрүүгө келген туристтер болгон. Зыйнат Ибраимова, Уран Надешев, ЛТР, Ош облусу.